Assalamu alaikum. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, мал жандык сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, амансыздарбы? Мен кайрадан Баткен шаарындагы Борбордук мал базарына келип калдым. Бүгүн күнгө ишемби, жуманын ишемби күнү 4-сентябрь күз мезгилинин башталышы туугандар. Мына ушинтип жайдын аптаптуу ысыгынан кутулуп, азыр мына бышыкчылыктын, токчулуктун мезгили болгон күз мезгилине келип калдык. Барыңыздарга чын ден соолук каалайм. Бакубат жашоо каалайм. Бүгүнкү күндө Баткенде ушул күз мезгилинин башында малдын баалары кандай, уйдун баасы кандай, койдун баасы кандай баарыны ушул чыгарылыштан көрүңүздөр. Эфирде менин аты жөнүм Максут Маккамолу. Мына ушул сиздер көрүп турган жер Баткен шаарынын Борбордук мал базары. Көрүп турасыздар, элдин көптүгү сырттагы автоунаалардын тыгынынан дагы байкасак болот. Демек, базарда эл аябай көп. Азыр ичине киребиз, бир сыйра бааларын сурап билебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр мал базардагы ушул уйлар тарапка келип калдым. Азыр силерге биринчи эле уйлардын музоолорунун баасын билип берем. Ассаламу алейкум. Кандай жакшысызбы? Канча болуп жатат мына ушул? 40 000 болду. 40 000. Кичинекей да. Канча жашта? Билесиң, канча жашта? Үчүнчү уже да билесиң. Али жаш дейсиз. 40 000 сурап жатасыз, э? Ноосточу кичинекей. Экөөнө 40 000 сурап. Экөөнө? Бол. 40 000 сом сурап жатам дейт. Дени таза. Былкылдап турат. Канча сурап турмун ошого? 26 000. 26 000 дейт. Uylарды билебиз азыр турганда. Ассаламу алейкум. Шакандайсыз? Канча сурап атасыз уйларга? 37 бербедик. 37 000 бербедиңиз, мына ушуну. Ошо сиздер көрүп турган үйдү 37 000 сомдон берип өтүп тургандар. Башка барбы? Баткендин базары ушундай да. Канча болду? 25. Качы? Ошол музоодо 25 000 сом дейт. Караңыздар. Чоңойса жакшы эле уй болчу да эле. Арзан. Жакшы да көрөбүз. 40 000 кamo. Кайсыга 40 000 шат? Ошолбу? Өзү жээни болобу? Өзү, лотоктун нерсе картактап чат. Болот 40 000 табылат экен. Сен таап келиңиз, бираз болду. 40 000 кем бар дейт ошол уйду. Allah razı olsun. 40 000 сом кем бар экен. Аз көрөбүз туугандар, дагы мал кандай болуп калды, аралап бир сыйра сурап көрөбүз. Шеф, кандайсыз? Канча сурап атасыз? Базарда. Үйүңүз кабыл? Мынажын. Бааны канча кылды? 31 кылды. 31 000 кылды, Ошол уйга 31 000 кылыптыр. Канча сурап атасыз? 70. Баласы бар? Өзүлө. Могул үйдү көрдүңүздөр да туугандар. 70 000 сурап жатты. 100 000 айтабыз, 100 000 көрдү азыр айтайынчы. Мына ушундай. Азыр так мен азыр музоосу менен көрбөй жатам. Азыр музоосу базарында сурап көрөбүз. Андан кийин букаларды сурайбыз. Ол жерде бир бука турат.
Buka kimden oldu? Kança oldu? Ha? Pazar kança kıldı pazar? Kılalek be. Kança sıra bize sen? Oturup olmasın da. Esin bası mı? Nerede oturasın? Menimçe esi çok şey. Basını ayıp almadı. Babası çok şey. Tak. O pazar zakap. Geldin mi koyalım mı? Koydun mu? Bukalar gazı barağız. Ağaçayın Nolcadan sağın uylarda biliyoruz. Sağın uylar. Assalamu alaikum. Kaça sıra atas? Sağın uylar. 65. No. Torpoğu kaçı erkek mi? 65 bin deydim o torpoğu. Karanızlar. Erkek eken. 65 bin. Sağ mıydı? Kimden aldık lan? Sizden emez mi? Kança oldu? 43 bin. Evet, torpoğu var mı? Erkek pul kaçıyor. Ha? Torpoğu erkek pul kaçıyor. Kaçı? Urgaçı muzası men 43 bin. 43 bin son dedim. Muzası menen 43 bin son. Sağını yalan desendir. 40 binden 60 binge çeyinki sumada alsanıdır bolot kendi. O canlı turturgu. Kança oltat? 60 mı? Kança süt verir tat? 10 mu ha? Jelini hem jakşı gene. Bu Bolsa bir cuma alıp barasıydı. 4 günlük mü? 4 günlük torpoğum ya. Torpoğu erkek mi kaçıyor? Erkek mi? Erkek ha? Buka olatken de. Kança dediniz? 60 ha? 60. Sağ mıydı? Ben Turay'la aytıptım da 40 binden 60 binge çeyinki aralıkta alsanızlar bolçudaydı. Saf koyalım. Öte çoğun uygun. Kança oldu attırın lan bak 85 kem var. 85 ha? 85 bin son kem var. Bul dağı muz olsun bana. Hazır daha kırıyoruz tuğanlar. Bu kadar caka öyle. Ne olacak da tuğanlar ders ki bu kadar nasıl olacak da. Hazır kırıyoruz. Selamünaleyküm. Soda olmuş tabi? Tak adamlar. Kaysı soda olmuş? Buna. Kaç oldu buna? 72 bin ha? Hoppa. Ne bu kan gördünüz mü? 72 bin. Hemiz жақсы bu kandan. Төртешер болыпты. Бұл қандай парада? Өзіміздікілер. Баткендің местный пародасы бұл. Местный парада, Баткендік, ha? Баткендік. Местный парада, 72 bin. Так. Yapıda bukalar var. Bukası dendi. Bukası dendi. Kança sıra tül bilediniz mi? Bu yaktası oldu. Assalamu alaikum. Kança olup durup bukalar mı var? Azayını mı? May, tuğanlar. En çoğun ögüzden o bukalar görsenizdir. No kança sıra tutlar? 200 bin ha? 200 bin sıra tutma. Moyunu karanlar moyunu. Bular kança ne alası? Bilmediniz mi? Sizden emez be? Batkenge mal bazara kelsenizdер мына ушундай букаларды көрөсүздөр. 200 миң дейт. Мына ошо силер көрүп турган биринчи. Андан кийинкилеринин ээси азыр жок окшойт. Но бука кимден экен, а? Сизден эмеспи? 100 миңге сатылды, а? Жакшы сатылып тура.
Мынау сіздер көріп тұрған 100 000 сомға сатылып тұр туғандар. Бар бір семіз бұқалар бар бір қымбат. Бірақ ақшасын алайық да. Азыр енді кішінекейлерін алып көреміз. Мына бұқа кімден болды? Сізден бе? Сіздерден емес пе? Так. Дерскі бұқалар. Бұқа қанша екен? Қанша екен осылай? Елері жоққа, сода болады демілер, бір четке өтіп алып. Так. Урматтуу көрүүчүлөр, семиз букалар 200 000ге чейин, 70 000 200 000ге чейин ке суммада букалар бар экен. Туугандар, бул жерде дагы бир уй турат. Музос менен. Аксакал канча сурап атасыз? 70 000, 70'den arağa vermeyiz ama. Бұл жерде дағы сода болады. O abaladı. 2 gündür. Dikkat tepsi. Қаншаға бұл сода болды атаға? 25 000 skit gazı var. 90 000. 65 erkek. Ne olur? 90 000'ge soda болады. Шындай бүгінгі базар туғандар. Бұл базарда саған уйлардың, бұқалардың бағалары шындай. Азыр жаш тұрпақтарды дағы сұрайыз. Қанша болды істеді? Қанша сұрады азыр? Базар қанша қылды? Қылалек пе? Өзіңіз қанша де отырсыз? 70'te atımız. 70 000, Muzosu жоқ, өзілі? 70 000 сом дейді. Ватту көрушілер, азыр музооларды сұрап көрелші, музоолар қанша болып қалды. Жаштары. Дәндір өтіп кетейлі. Сұрадым өшет, жаңа. Ол жақта екен туғандар. Қараңдар. Салам алейкум. Қанша сұрапсыз сақсыр? 35 қылды да. 35 қылды. Өзіңді да? Бұға шөлке көп бұл? Бұқа, а? Бұқа. Бұқа 35 000 кем бар. Жақшы қылып тұр. Қанша олып тұр? Қанша олдың да, тақсыр? Қанша сұра отасыз? 35 000, а? Бір жаш болған ба? Бір жаш, а, ровна. Бір жаштық бұқа. 35 000 сом, қараңыздар. Бір жашар. Geçen hafta belli yaptı günden alırım. 5 000 arkasına veririm. Қанша сұра отасыз? Қанша сұра отасыз? 32 000 mi? Бұқа гена? 32 000'den дейді. Мына урматтуу көрүүчүлөр, дагы мен кайсы сурап койсом экен? Азыр. Мына букандан сурайчы. Кимден болду? Сизден бе? Канча болду ака? 35 000. 35 000, а? Bir жаш, а? Ровно bir жаштан мына бука. 35 000 сом дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушун менен букаларды, уйларды тартууну жыйынтыктайм. Кийинки чыгарышты көрсөңүздөр, силер бүгүнкү дагы ошол базардагы койлордун баасыны, кошкордун баасын билесиздер.